Саламат Атан ТВ YouTube каналының мәхрибан тамашачылары, хөрмәтле мөштәклар, Атан ТВ-да сайланган хәбәрләр. Белавия Туркменстан уурлык гатнауларына арзанлыш игълан итте. Путин Рус Азербайджан университетин дөрөтмөк мүмкүнчүлүгү. Рус аалымнары карылыгы каршы санжым дөрө диялар. Алтынасыр Афаканын Чемпионлар Лигасына доошугун 18 сентябрда кечилет. Белавия Туркменстан уурлык гатнауларына арзанлыш игълан итте. Беларусьтун Белавия авиакомпаниясы өзүнүн амала ашырган Россиядан Туркменстанга тарап иса шыркатнаулардын бахаларын арзанытты. Бу барада Белта хабарлар кулугу авиакомпаниянын метпугот кулугуна салынып хабар берди. Авиакомпания Москва, Минск, Туркменваши. Уа Москва, Минск, Туркменваши, Минск, Москва. Шелекем Санкт-Петербург, Минск, Туркменваши. Уа Санкт-Петербург, Минск, Туркменваши, Минск, Санкт-Петербург уурлы гатнаулардын бахалары үчүн жүрүйтү арзанлаш ыглан этти. Туркменстандын раяттарына эгер шыргатнау бир кеже 10 күндөн көп болмадык халатында Беларусьтун визасын алмак зарур деялер. Хова мезилинен чыкман бейлек аюу гатнау үчүн белги алынып билер. Эң кооу хем дааматтаса эхл уурлор үчүн өңүнүн белги алынып, 2 саан учуш картын алмак мүмкүнчүлүгүдөр деп авиакомпания беллейе. Русияда шарьотлу раяттарын бармагы менен багылашыклы маалыматтар Русиянын ыктыярлы эдараларынан өгүрүлмөк масагат берилье. Путин Рус Азербайджан университетин дөрөтмөк мүмкүнчүлүгү. Русия Федерациясынын президенти Владимир Путин Азербайджан Республикасына дөөлөт сапарына бардык. Бу сапардын чекелерине бир нече мөхүм кепешиктер кечирилип, олордун жемлери боюнча расмий намалар кабыл эдилди. Рус Азербайджан кепешиктеринин жемлери боюнча президент Владимир Путин кенде Азербайджандын президент Илхам Алиев метпугот жыйынын кечирди. Ошол жыйынакта чыгышыдан Владимир Путин Бакуда Рус Азербайджан университетин дөрөтмөк мүмкүнчүлүгүнө сезилгенин белледи. Азербайджандын президенти бу башлангычты колдоду. Биз аны кыска убакта турмушка кечирерсип умеде диярин. Бу тасма биздин тарапыбыздан Санкт-Петербург Дөөлөт университетине кошулмага тайяр деп Владимир Путин белледи. Рус лидеринин айтмагына көрө, Русиянын жогорку окуу мектептерине 8000 колой Азербайджан талип билим алья. Ошолордун 1000 коораак Русиянын федерал бюджетинин катарына талип хакы билен окуя. Азербайджандын президенти Илхам Алиев өз кезегинде эки жордун арасынан Санкт-Петербург ордуна кызматташыгы эмеше улун истерлиянын белле. Азербайджанда рус тилине билим берген 324 мектебин керекеде диянгени, олордо 160000 коораак окуучунун билим алганын айтты. Шелекем Алиев 800000 коораак окуучунун рус тилине экинчи дил өкүмдө өрөнгөнүн, Азербайджандын 26 университетинде рус тили бөлүмдөр керекеде деп, олордо 15000 талип билим алганын белледи. Азербайджандын лидеринин белгилемегине көрө, Ломоносов атындагы Москва Дөөлөт университетинин кемде Сеченов атындагы Лукманчылык университетинин шахамчылары Азербайджанды үстүнүктү керекеде дие. Рус аалымдары карылыгы каршы санжым дөрө диялар. Сириус университетинин аалымдары сагдын турмуш доорун узалтмага мүмкүнчүлүк берген санжымын үстүнө иш алып барыя. Рус аалымдары адам беденинеки көөнө кемде керекет этмеген өйжүктөр айырмак багыты алымы баарлыгылары кечирелер. Уйгунлаштырылган иммунитетти иш чеңештирмек менен аалымдар бедени көөнө өйжүктөрө караштыз көрүшмөк ва иш чең өмүрүн дубамынын узалтмак үчүн көрүштүрмөгү мейилдештирелер. Тасма 2026 жылы тамамдынар жөнөкүн эрменер жүзө чыгып билжек кыйынчылыктары бар экен белгилеп кетчелер. Санжымы дүрөтчүлөрүн пикиричи, жаш менен баалышыклы кеселлердин өсмөгүнө кошун кошуян эсасы фактор иммунитеттин кеселмегидир. Быйыгы ыйгыдан улуга чеккен жукунчулуктары ва беденин көөнөлүшүн өйжүктөрүнөн дыйынып билмезлигине себеп болуя. Алтынасыр Афаканын Чемпионлор Лигасына доошугун 18 сентябрда кечилет. Ашхабаддын Алтынасыр футбол топу Афаканын Чемпионлор Лигасы экинчидеги илкинчи доошугун 18 сентябрда Рагын Air Force топур менен кечирет. Ар катнашчылар бу топур менен Афаканын клубуна 2018 жылдагы финалына кем доошуптулар. Афака тарапынан түзүлгөн сыйнама ылайыкта Алтынасырдын жан күйөөлөрү топурун тезе жарышта Ашхабадда кечирчек илкинчи доошугун 2 октябрда томош этип билерлер. Ошол күн Бахрейндин Аль-Халдия топуру Түркмен пайтагында мехманчылыкта болот. Алтынасырдын ыклыйым жарышына доошуктордун доолу сыйнамасы менен тааныштырат. 18.09.2024 биринчи тапкыр Air Force Ирак Алтынасыр Түркменстан. 02.10.2024 экинчи тапкыр Алтынасыр Түркменстан, Аль-Халдия, Бахрейн. 23.12.2024 үчүнчү тапкыр. Алтаун, Сауд Арабистаны, Алтынасыр Түркменстан. 06.11.2024 дөрдүнчү тапкыр. Алтынасыр Түркменстан, Алтаун, Сауд Арабистаны. 27.11.2024 бешинчи тапкыр. Алтынасыр Түркменстан, Air Force, Ирак. 04.12.2024 алтынчы тапкыр. Аль-Халдия, Бахрейн. Алтынасыр Түркменстан.
Türkmenistan'ın ad katının telimçisi Yazgulu Hoca Geldiyev'in telim meriyen topar yarışın gün vatar sevtinde bir toparçı da yarışıya. Toparçılığın tapkırın neticesinde her toparçıdan iki vekil yarışın 1-8 finalına çıkmağı hukuk kazanır. Ine mehriban müştaqlar, Atawa Tön TV'de saylanan xabarlar gepleşigimizin şu günkü sanını seyirtmek isteyen xabarlarımız uşlardan ibaret. Gepleşigimizin indiki sanını görüşeyen çek, hoşça kalın.